Ассалому алейкум, урматтуу өз элине кайдыгер карабаган кыргыз элим! Учурда Усенов Уланбек Калымбаевич ден соолугунан жапа чегип турган кези. Мекендешибиз жан ооруткан кандын рак илдети менен 3 жылдан бери күрөшүп келүүдө. Жараныбыз болгону 42 жашта. Мекендешибизге учурда тез аранын ичинде чет өлкөдөн операция кылдыруу мүмкүнчүлүгү жаралууда. Операция акысы 80 000 АКШ долларын камтыйт. Мындай оор операцияга керектелүүчү сумманы топтоо жалгыз бир үй бүлөнүн каражатына дал келе бербейт. Андыктан Усенов Уланбектин тагдырына кайдыгер карабаган инсандарды кайрымдуу болууга чакырат элек. Көп түкүрсө көл болот демекчи, сиздердин ар бир берген кайрымдуулугуңуздар мекендешибиздин өмүрүн сактап калууга жардам берерин унутпасак. Кайрымдуулук ар кандай кырсык кесепеттерден, оорулардан сактаарын эсибизден чыгарбасак. Жашаймын, өмүр берип сынайсың, өмүр алып кыйнайсың. Жыгылсам да карманам, баштаймын кайрадан күрөшүмдү, мен чыдаймын. Зымырап качсаң да, азап күн тартсам да, бир сени сүйүп жашаймын. Зымырап качсаң да, азап күн тартсам да, өмүрдү сүйүп жашаймын.